Сооронбай Жээнбеков балдар кандай болуп чоңойушу керектигин айтты. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнү менен куттуктады. Президент балдар калктын аярлуу бөлүгү катары мамлекет тарабынан өзгөчө мамилеге муктаж экенин баса белгилеген. Ар бир баланын татыктуу жашоого жана кеңири келечекке ээ болуу укугун камсыздоо коомубуздун да мамлекеттин да негизги милдети. Үй-бүлөдөгү мыкты тарбия коомдун руханиятынын асылдыгынын мамлекеттин бекемдигинин булагы. Биздин балдарыбыз ата-энесинин жана жакындарынын мээримине бөлөнүп, бактылуу балалыктын доорун үй-бүлө чөйрөсүндө сүрүшү керек деп айтылат мамлекет башчысынын куттуктоосунда. Жээнбеков андан сырткары балдардын ар дайым асманы ачык, маанайы жарык болушуна тилектеш экенин билдирген. Акылдуу, чынчыл, адептүү, ата-энеңерге кайрымдуу, билимдүү жана мекенчил болуп чоңойгула, деди президент. Кыргызстан 25 жыл мурда Бириккен Улуттар Уюмунун баланын укуктары жөнүндө конвенциясын ратификациялаган. Маалымат булагы Спутник Эжи сайты. Жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касымалиева Барак Обама менен жолукту. Бул тууралуу эл өкүлү өзүнүн Facebook баракчасына жазды. АКШнын экс-президенти менен жогорку кеңештин депутаты Канаданын борбору Оттава шаарында өтүп жаткан ачык өкмөт өнөктөштүгү эл аралык демилгесинин глобалдык саммитинде жолуккан. Барак Обама менен жолукшуудан жаңы эле чыгып, сиздер менен бөлүшүп коеюн дедим. АКШнын экс-президенти азыр Канаданын Оттавасында өтүп жаткан ачык өкмөт өнөктөштүгү глобалдык саммитинин алкагында Аргентина, Эстония, Украина, Кения, Ауганстан, Канададан келген жаш лидерлер менен жолугуп барлашты. Барак мырза мен күткөндөн алдаганча кызыктуу, кыйын инсан экен. Бөлмөгө кофесин көтөрүп алып, акырын басып кирип, баарыбызга атыбыздан кайрылды. Ал ар бирибизди өмүр бою билгидей сезим калтырды. Бир саат кантип өткөнүн деле сезбей калдым. Айтор эмоция көп, деди Касымалиева. Эл өкүлү ошондой эле саммитте лидер айымдар тууралуу тасма көрсөтүлгөнүн билдирип, алардын арасында өзү дагы бар экенин кошумчалаган. Кыргызстандын атынан баруу мен үчүн сыймык болду. Ал жактан ачык парламент боюнча бизде жасалып жаткан аракеттерди айтып бердим, деди вице-спикер. Касымалиева ошондой эле ачык парламентте иштеп чыгууга катышкан жогорку кеңештин жумушчу тобуна ыраазычылык билдирди. Маалымат булагы Спутник Кейжи сайты. Райым Матраимовдун агасы жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимовдун кан басымы көтөрүлүп, ооруканага түштү. Бул туурасында жергиликтүү басылмалар жазууда. Үчүнчү күн болду. Кан басымым бир көтөрүлүп, бир түшүп, ооруканадамын. Азырынча эч нерсе айтып бере албайм. Тамчылатма дары алып жатам, деген Искендер Матраимов. Депутат ошондой эле кийинчерээк коомчулук кызыгып жаткан суроолордун баарына жооп берерин билдирген. Эске салсак, 29 майда Азаттык Кыргызстандан чыгарылып кетти делген 700 миллион доллар тууралуу иликтөөсүн жарыялаган. Анда бул ишке Матраимовдордун үй бүлөсүнүн тиешеси бар экени айтылган. Маалымат булагы Элдик медиа. Жалабаттын Каракөл шаарында эки милиция кызматкерлери 10 жылдык мааракесин белгилеп жаткан бүтүрүүчүлөр менен мушташып ооруканага түштү. Маалыматты облустук милициянын басма сөз кызматы тастыктады. Белгилүү болгондой, окуя 26 майда болгон. 10 жылдык бүтүрүүчүлөр менен эки милиция кызматкерлеринин ортосунда пикир келишпестиктер орун алып, мушташка айланган. Жыйынтыгында бир кызматкердин мурду сынып, экинчисинин баш мээси чайкалып ооруканага жеткирилген. Милиция кызматкерлери жарандык формада болушкан жана бүтүрүүчүлөр алардын кызматын билишкен эмес. Учурда кызматкерлердин абалы жакшы, бири ооруканадан чыккан, экинчиси дарылануусун улантып жатат, деди басма сөз кызматкери. Ош шаарындагы Сулайман тоо борбордук мечитине кадыр түнгө 18 миңдей адам келди. Шаардык казияттын маалыматына ылайык, чогулган мусулмандар кечинде ооз ачып, таң атканча мечитте Куран 30 рекет намаз окушту. Быйыл Кыргызстанда кадыр түн 31 майдан 1 июнга караган түнү белгиленди. Касиеттүү түн орозонун 26 күнүнөн 27 күнүнө караган түнгө туура келет. Ислам дининде бул түнү ыйык Куран китеби түшүрүлгөн делет. Ал түндө ибадат кылуу миң айга барабар. Эгер адам бул түнү мусулманчылыктын шарттары менен уктабай өткөрсө, 83 жыл ибадат кылгандай сооп алат. Ал эми орозо айт быйыл Кыргызстанда 5 июнда болот. Маалымат булагы Спутник Эжи сайты.
Түркменстанын президенти Гурбангалы Бердимухамедов Россиянын премьер-министри Дмитрий Медведевке Алабайдын күчүгүн белек кылды. Күчүк Чочубастан Медведевке келип, ал сылагандан кийин килемдин үстүнө жатып алган. Муну көргөн Бердимухамедов ээсин тапты окшойт деп тамашалады. Ашхабадта иш сапары менен жүргөн Медведев Бердимухамедовго жооп катары 1939-жылы чыккан Түркменстандын архитектуралык эстеликтери аттуу раритет китепти тартуулады. Карасаңыз, бул Москва, Ашхабадта 1939-жылы чыгарылган. Демек, бул эки тилдеги тарыхый китеп сиздин китеп текчеңизден орун алат, деди Медведев. Маалымат булагы элдик медиа. Тазбаш, тежиксиң деп аялы таштап кеткен адам танылгыс болуп өзгөрүлдү. Япониялык орто жаштардагы киши аз убакытта кандай өзгөргөндүгүн жарыялады. Мындан бир нече жыл мурда жубайы Тазбаш тажатмасаң тежиксиң деп аны таштап кеткен. Бул ага каттуу соку болуп жашоодон түңүлгөнгө чейин барган. Аялынын сөздөрүнө териккен япондук өзгөрүүнү чечет. Ал спорт залга барып машыгып өзүн карай баштаган. Бодибилдинг боюнча мелдештерге катышып алдыңкы ондукка кирген. Өзүнө ишеним пайда болгон соң ар түрдүү образдарды жаратып, белгилүү модель кыз менен мамиле түзгөн.